Все, кто поддерживает движение Чоң Казак, граждане Кыргызстана, это наше сегодняшнее экстренное обращение к вам вызвано одним обстоятельством. Буквально 2 часа назад официально на Акипресс была опубликована новость о том, что МВД возбудила уголовное дело по фактам призыва к насильственному захвату власти со стороны неустановленных лиц через соцсети. И якобы это все делалось от имени Чоң Казака, нашего движения. Поэтому мы экстренно сегодня собрались для того, чтобы официально заявить от имени лидеров движения Чоң Казак о том, что наше движение никакого отношения к этим митингам 1 июля или 29 июня и вообще к митингам, которые готовятся с чьей-либо стороны. Официально заявляем, мы не имеем никакого отношения, мы никогда таких целей перед собой не ставили и не ставим. И в будущем таких планов у нас вообще нету. Поэтому все, что делается, особенно вот эта фейковая информация, распространяемая в соцсетях, якобы от имени Чоң Казака, это все самая грубая, наглая провокация со стороны реальных деструктивных сил, которые ставят перед собой задачи, которые мы даже не представляем и не понимаем, чего они хотят. Людей, фамилии которых были озвучены в сообщениях в СМИ, в наших рядах нету, не было. И такого рода людей не будет в движении Чоң Казак. Это официально мы всем вам заявляем. Наши все члены, которые нас поддерживали, официально, которые пришли сюда в офис, зарегистрировались или через онлайн наши странички записались. Все эти люди поддерживают нашу официальную линию и стратегию на то, что мы должны в стране осуществлять реформы только путем законных методов, соблюдением всех законов и порядков, самое главное, мира и согласия в нашей стране. Мы никогда не призывали никого к каким-либо незаконным действиям. Это наша официальная позиция, другой нет в движении. Мы все должны делать в рамках закона ради того, чтобы сохранять спокойствие людей, здоровье и, самое главное, неприкосновенность имущества наших граждан. Вот это наша тоже официальная позиция. Мы все, что осуществляем сейчас в политическом поле, нацелено только для того, чтобы осуществить политические перемены мирным, законным путем. Один только путь у нас есть. В этом году у нас будут осенью выборы в Жогорку Кеңеш. Это и есть тот самый поворотный момент, когда люди путем демократического голосования должны определить на будущие 5 лет стратегию развития нашей страны. Вот это наша самая главная задача. Собрать молодую команду реформаторов, которую мы должны презентовать народу, для того, чтобы народ имел выбор между старой элитой политической, которая фактически за эти 30 лет привела страну к тому состоянию, которое сегодня есть, и новую молодежь, которая будет делать будущее нашей страны, осуществлять реформы, и для того, чтобы мы, Кыргызстан, подняли на тот уровень развития, который наш народ достоин. Самое главное, это все должно делаться в правовом поле, с соблюдением всех законов нашей страны, потому что мы не должны совершать те ошибки прошлого. Дважды этого мы проходили через свою жизнь. Поэтому мы все живые свидетели и революции 2005 года, и революции 2010 года. Ошибки этих революций были в том, что на следующий день не было никакой дееспособной новой молодой команды, которая могла бы осуществить те реформы, о которых всегда мечтал кыргызский народ. Эти мечты не осуществлены до сих пор. И поэтому мы сейчас пытаемся собрать новую молодую политическую силу. которая предоставит народу эту возможность осуществить выбор между прошлым и будущим. Вот это наша самая главная задача. Митинги, которые устраиваются, с нашей точки зрения, ради того, чтобы сейчас вот таким вот образом очернить наше движение и, самое главное, в политическом плане нанести нам урон, имиджу нашему. И это все кто заинтересован делать? Наши политические оппоненты в первую очередь. Те самые коррупционеры, которые уже чувствуют угрозу со стороны общества о том, что идет процесс очищения, омоложения, и что рано или поздно очищение в политике придет путем демократических перемен через выборы. Поэтому мы понимаем, что все провокации, которые в отношении нас делаются, делаются только с одной целью, чтобы сейчас попытаться уничтожить движение Чоң Азат. И для этого используются вот такие вот грязные методы. Фейки распространяются, вот такие вот ложные информации распространяются. И это все якобы делается от нашего имени. Поэтому правильно, граждане, дорогие друзья, подписчики, ориентируйтесь в ситуации, поэтому мы вам официально заявляем, что мы к этим деструктивным, чьим-то коварным планам не имеем никакого отношения. У нас никогда не было таких целей и задач. Урматтуу туугандар, мынакей, бүгүн 2 саат мурун Акипрессте 1-июлда митинг деген уюштурулат экен. Митингдин эң негизгиси ушу тополоңду кылып, бийликке кандайдыр бир жолдор менен ар кандай башаламандыкты уюштуруу деген деп таратып атат Чоң Азаттын атынан дегенсип. Биз, Чоң Азат кыймылы, мынакей, үч лидери отурабыз бүгүн биякта силердин алдыңарда. Атайын силерге кайрылып кетели дедик. Бүт Кыргызстандын жарандарына, Чоң Азаттын деген колдоочуларына, баардыгыңарга: биз бул таратылып аткан маалыматка эч кандай тиешебиз жок. Биз мындай маалыматты тараткан эмеспиз, бизде мындай ойлор болгон эмес, болбойт эч качан. Биздин максаттарыбыз таптакыр башкада. Качан, канча жолу айтканбыз, дагы бир ирет кайталап өтөлү: биз эч качан эч кимди мыйзамсыз иштерге чакырган эмеспиз, чакырбайбыз жана өзүбүз ошонун баарын эч качан жасабайбыз. Ошону силерге ачык айкын айтып коелу. Силер эгерде бизди колдосоңор, ушундай провокацияларга алдырбагыла, кошулбагыла, алданбагыла. Эң негизгиси, биздин суранычыбыз: ушунун баардыгы атайын жасалып атат Чоң Азатты жок кылуу максатында. Чоң Азат кыймылы элдин деген арасында аябай аброю өсүп, деңгээли өскөнүн баары байкап атышат. Ошону деген көрө албай, биздин деген саясаттагы каршыларыбыз, анан ар кандай үчүнчү күчтөр баардыгы биригип алып туруп, андан айрыкча коррупционерлердин баардыгы да ушундан коркуп атышат. Ошон үчүн бизге азыртадан Чоң Азатты жок кылалы деген ниетте жасап аткан иш аракеттери ушул. Ошон үчүн мунун баардыгына биз туруштук беришибиз керек, алдырбашыбыз керек, алданбашыбыз керек. Ошон үчүн эч качан эч мыйзамсыз жолго, үгүттөөлөргө алдырбагыла, барбагыла. Биздин деген максатыбыз башка. Саясатта биз таза жол менен, саясий жол менен, мыйзамдын чегинде жаңы саясий кырдаалды жараталы деп атабыз. Шайлоо келатат. Ошол шайлоонун алдында биз жаңы таза балдарды чогултуп, жаңы реформа жасай турган балдардын командасын түзүп, шайлоого ошентип балдарды деген элге чыгарып берели деген ниетте топтолуп, иш аракеттерибиздин баары ошондо болгон. Биздин колдоочуларыбыздын арасынан ушул кыргыздын деген келечегине сап боло турган баатырларды, кыз уулдардын баардыгын бергиле. Ошентип кайрылып өткөнбүз канча, мынакей, Сыймыктын кухнясында прямой эфирлердин баардыгына, региондордо тияктан бияктан балдардын баардыгы деген ошого үгүттөгөнбүз: барыңар, келгилечи, биргелешип бир жаңы таза команданы түзөлү деп. Эч качан мыйзам бузууга жол бербейбиз. Ошон үчүн биз ага алдырбашыбыз керек. Андан тышкары, айрыкча могу саясатта. Эски саясатчылар менен жана эски күчтөр менен, буга чейинки бийликке аралашкандар менен саясатка аралашпайбыз, катарларыбызга кошпойбуз. Ошон үчүн ачык эле айтып коелу: биздин катарыбызда бир да эски саясатчы же бийликке барган, ошол жакта бирдеме кылгандар болбойт. Биз жаңы, таза саясий күчтөр менен эле биргебиз. Ошон үчүн азыркы күнү, мынакей, коронавирус башталып атканда бизге деген Талат Масадыковдун колдоочулары деген келип, балдар аралашып, биз менен чогуу башташкан. Алар биздин деген жаныбызда жүрүшөт. Ошон үчүн биз деген азыр айтып коелу, эң башында сүйлөшүлгөндөй, алардын деген сунушу менен Талат Масадыков менен биригүү маселеси сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Биз Талат Шамудиновичтин Кыргызстанга келгенин күтүп атабыз, анткени ал айтыптыр ошол балдарга: «Мен келип, өзүм көзмө көз лидерлер менен сүйлөшүп, биригүү жана саясатта кыла турган иш аракеттерибиз жөнүндө оозмо ооз, көзмө көз көрүшүп, бири бирибизге деген ишенич жаратып, анан ошондон кийин чечим кабыл алам», — деп айткан. Ошон үчүн биз Талат Масадыковду азыр күтүп атабыз. Келери менен биздин саясатта биргелешебизби же кандай иш аракеттер болот, бул алдыда боло турган сөздөр. Ошон үчүн муну туура түшүнүп койгула, баардыгыңарга ушундай жаңылыкты айтып коелу. Андан тышкары, бизге деген кошула турган жаңы саясий таза балдардын ичинен мына Улуу Кыргызстандын балдары менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат, биригүүгө даяр болуп калдык. Бирок алар дагы айтып атат: «Шашпай туралы, Талат Шамудинович келгенден кийин баарыбыз отуруп алып туруп, бир кеңешип туруп, анан ошондон кийин бир чечимге келели», — деп. Ошон үчүн биз деген айтып коелу, Ташиев менен эч кандай биригүү болгон эмес. Анын деген өзү тараткан интервьюсунан кийин биз түшүндүк, аны менен биригүү позицияларыбыз болбойт экен. Ошон үчүн тиги Камчыбек Ташиев менен биригүү бизде болбойт. Ошону ачык айтып коелу баарыбыздын атыбыздан. Дагы суроо болуп атат. Өткөндө Мадумаровдун кимге чыктыңар деп сурап атышат да, ошо байланыш үчүн. Мен чыккам. Сиз чыктыңыз да? Турсунбай Шарапов деген бар, баарыбыз прямой эфир. Биз деле Мадумаровго жолдорап мындай эметкен жокпуз ага. Эл кайрылган. Элдин айрым эли кайрылды да, бүт эл эмес. Могу сунуштар болду. Сунуштар бир 100, 200дөй комментарий: «Мадумаров менен кошулбайсыңарбы?» — деп. Анан Турсунбай Шарапов деген блогер бар, мен ага айттым: «Эл ушинтип жарым мындай айрым элдер талап кылып атышат, мындай биригүүсүн сүйлөшүп, кандай кылыш керек, ушул Мадумаров менен жакшысың да, түкө, ошо менен сүйлөшчү», — десем, «А, жакшы болот, жакшы болот», — деп, телефонун мен ага чалам, мынтем деди. Анан ал күнү «Бүгүн бошобой атыптыр», — деди. Макул деп койдум. Эртеси күнү «Дагы бир иштери бар экен», — деди. Макул деп койдум. Үчүнчү күнү Турсунбай Шарапов мага чалып: «Айданбек Акматов менен сүйлөшпөйсүңөрбү, ошол менен сүйлөшсөңөр эле жетет экен», — дейт. Анан Тааныбайсыз ким экенин? Эми журналист дейт, эми аны билбейм, аны тааныбайм. Анан Максат Сүннетовичке айттым: «Максат байке, ушундай ушундай, Айданбек Акматов менен сүйлөшүш керек экен көрсө», — десем, «Кой анда», — дедик. Ошол. Анан эми мындай да, Мадумаров эле болуп атышат. Мисалы, Мадумаров бүт жерде «10 ай иштесем эле мени көрө албай ушинте бересиңерби?» — дейт. Мисалы, 10 ай иштейсиңерби, 10 күн иштейсиңерби, Каркырага кнопканы бастыңар беле кетсин деп. Мына бир эле суроо: Мадумаров Каркырага кнопкасын басты беле как депутат? И ошол кезде спикер болуп турганда ратификация деп коет да, международный договорду мыйзамдаштыруу ратификация деп коет. Ошол ратификацияны кылды беле же кылган эмеспи? А эмнеге ошол кезде СДПК, мисалы, жаман көрөт баарын, Иса Өмүркулов дейт, алар туруп алып басып кетип калып атышпайбы? Бир 14 депутат, бир сегиз, тогуз, 10 депутат бар эле эмеден, компартияданчы. Ким эле байкенин аты? Исхак Масалиев. Исхак Масалиев баары против берип атат. А Ак жолдон келген Мадумаров бүт баарын, мындай айтканда, такалап туруп, полный 14-апрель 2008-жылы ратификацияга кнопкага басканда. Эми бул мындай нерсе да, бизди эмнеге алдашат? 1200. гектар жерди биз Казакстандан алып алып турабыз, анан 600 гектарды берип турбуз. Эми буга ким ишенет? Ушундай чоң мамлекет болуп туруп, анан бизге 1200-үн берип, анан 600-гө ким ишенет? Кимге мультфильмди көргөзүп атат буларчы? Негизи эле Каркараны алмаша турган жер жок да. Алмаша турган, мен эмнеге Каркарада?